Жакында Россиянын борбордук телевидениялары ден соолук боюнча талдоочу берүүдө мындай фактылар айтылды. Дүйнө боюнча кургак учуктун күн сайын 3500, боордун оорусунан 2500, спид оорусунан 2500, кадимки эле сасык тумоодон 1500гө чукул адам өмүр менен кош айтышат. Кайталайын, бул күн сайын кайтыш болгондор. Коронавирустан күн сайын орточо эсеп менен 36 адам өмүр менен кош айтышууда. Американын президенти Дональд Трамп билдирүү таратты. Америкада бир жылда кадимки эле сасык тумоодон 37 миңден ашык адам өмүрү менен кош айтышууда. Айрым жылдарда сасык тумоодон кайтыш болгондордун саны 70 миңге чейин жетет. Америкада 546 адам коронавирус менен ооруган аныкталган. 22 адам кайтыш болду. Эми ойлонгула, коронавирус ошончолук эле коркунучтуубу? Аны коркунучтуу кылган ашыкча паника калтырып, дүрбөгөн коомдун өзү болууда. Бүгүн дүйнөдөгү эң коркунучтуу курал бул маалымат таратуу болуп калды. Маалымат таратуучулардын чуусунан коомчулук мамлекеттик бийликти кысып, коронавирус кризисин жаратышты. Маалыматка ууккан коомдук кысымга күчүнө чыдабай, жогорудагыдай фактыларды келтирген. Американын президенти Дональд Трамп да Америкага кирди-чыкты чектөөлөрүн киргизгенге аргасыз болууда. Маалымат дүрбөлөңүнө ишенип, бизде да азык-түлүк чуусу болуп өттү. Бүгүн 10 каптан унду 2000 сомдон алгандарга кайра өткөрө албай жүрүшөт. Анткени жайдын ысыгында унду сактоо кыйын, ал тургай курттап да кетет. Маалыматка ууккан коомдук кысымга чыдабай, биздин мамлекеттик бийликте бир катар иш-чараларды иштеп чыгып, бюджеттин каражатын аргасыз коротууда. Эмне кылуу керек? Биринчи, элибиз ашыкча паникага түшпөйлү. Баарына сабырдуу, акыл токтотуп карайлы. Жөнү жок дүрбөбөйлү, баарына даяр бололу. Коомду дүрбөтүп, анан ошондон рахат алган псих оорулар болууда. Ошондойлордун жетегине кирбейли. Экинчи, түзүлгөн маалыматтык коронавирус кризисинен мамлекеттер бир-бирден өз алдынча чыга албайт. Бүткүл дүйнөлүк мамлекеттердин жетекчилери маалымат дүрбөлөңүнүн жетегинде калбай, чогулуп жыйын куруп чечим кабыл алуулары керек. Дүйнөлүк маалымат булактары коронавируска канчалык көңүл буруп талкууга алган сайын ал тайраңдап көбөп, өз билгенин кылууда. Бул орну деле ордуна коюучу мезгил келмек, түгүл өтүп баратат. Болгону чечкиндүү кадам гана жетишпей турат. 1xbet букмекер конторасы. 1xbet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, мобильное приложение дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн пополнить счет бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xbet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xbet ишенимдүү букмекер.